Сага сыноо Кудай Таала сени жаман көргөндүгү үчүн эмес, сени жакшы көргөндүгү үчүн сага сыноо берет. По времени интереске нормально жооп бербейсиң. Чё ты быкуешь? Сен кимсиң вообще по жизни? Туручу. Адамдарга зыян берип жатышат. Ким атың? Адыл. Эмне болуп келдиң? Подстава. Мен түрмөдөн коркпойм. Болгондон ыплас жерге апам, сен мен үчүн деп тамакташып калганыңарды каалабайм такыр. Е, субханалла, мына Аллахтын неаматы. Шашпай туруңуздар. Эки жүздүү. Ким эки жүздүү, эй? Шарият деп отурсак, араб кул болуп кетет окшойбуз. Ислам бир гана арабтардыкы эмес. Эй, сен конвертти жакшылап карматпайсың колуна. Карматкан, братан.